Мен ушул майда келгенде баягы жер үйдө маселеси болгондо айткам, эй, төө урчак менен бай боло албайбыз. Бир айткан, баарын токтотуп кой, төө урчак менен жыргайбыз деп. Ошондо да ушундай бир герой чыккан. Баарын токтотуп кой, эчтеке 50 жылга мораторий жарыйлар, биз төө урчак менен деп кетебиз деп. Мынакей, төө урчактын баасы эртең дагы түшүп кетсе эмне болот? Жашалып кеткенбиз бир төө урчак менен. Ошон үчүн ар бир сөздү сүйлөгөндө менде да мына ичим күйүп бышып атат азыр деле. Мына унча сөздү угуп туруш мага дагы кыйын. Бирок көтөрүп атам, угуп атам ошонун баарын деп. Азыр тапшырманын баарын берип атам мына, кетпейсиң, ошол жерде каласыңар деп. Иштейсиң өкөтөн ушул жерде. 2 күн болобу, 5 күн болобу, жатып туруп иштейсиң. Жана бир сүйлөшүүгө келип, иретке келип, бир ынтымакка келип, бир баага токтогула деп атам.